саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Кыргыз өкмөтү ТикTokко бөгөт коюу чечимин кабыл алды. Бул канчалык негизи ишке ашырууга мүмкүн болгон метод жана негизи эле бул канчалык Кыргызстандагы сөз эркиндигине таасир берет? Бүгүн биз ушул жөнүндө алып баруучу блогер, активист Эркин Рыскулбеков менен сөз кылмакчыбыз. Эркин мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы Перизат, саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр. Алгач эле ТикTokту мисалы буга чейин деле көптөгөн жолу айтылып келген, ТикTokту ушул бөгөт коюлушу керек деген. Бирок бул акыркы чечим болду, кечээ кабыл алынды. Бул жаңылыкка сиз кандай карадыңыз, кандай кабыл алдыңыз? Эгер колдонуучу катары сурасаңыз, эч кандай жаңылык болгон жок. Мен мурун дагы сиздин эфириңизде айтып кеттим эле, мен ТикTok колдонуучусу эмесмин. Бул мен үчүн ТикTokто мындай пайдалуу маалымат жок экендигинен улам. Бирок жараң катары бир аз кооптонуу менен кабыл алдым. Себеби ТикTok менин билишимче Кыргызстандагы 100 миңдеген колдонуучулардын платформасына айланып, ортосундагы баарлашуу, пикир алмашуу социалдык тармактардын үчүнө чыккан социалдык тармак. Андан тышкары майда бизнестин жана орто бизнестин жардама жүргүзүүнүн акысыз платформасы болуп калгандыгы маалым. Анан ошондон улам ТикTok'тун жабылышы ушул бир нече себептер менен кааландырды. Анан бул жакта менин оюмча мындай бир кызыктуу нерсе болду да, блогерлер, биз блогерлер деп айтып атабыз Кыргызстанда, ТикTokто да блогерлер көп экен. Ошол блогерлер ТикTok'тун жабылат деген маалыматтан кийин ушуга бир каршы ой пикирин айтабы десе, баары эле мисалы VPN-ди кантип колдонуу керек, кандай бул бөгөттөөнү кандай мындай айланып өтсө болот деген маалыматтар менен чыга баштады да. Сиз үчүн ушундай реакция күтүлдүбү эле? Сиз негизи эле кандай реакция кылмаксыз эгер сиз ТикTokто блогер болсоңуз? Бул дагы жакшы суроо. Бул ошол ТикTok'тогу блогерлердин жарандык позициясынан кабар берет. Мен ойлойм, ТикTok'тогу блогерлер эч бир таарынгым келбейт, бирок көбүнесе жеңил желпи, баягы просмотрларды көбөйтүш үчүн кандайдыр бир бийлерди коюп же мындай оңой-оңой маалыматтарды берип бир нерселерди тууган видеолор болгондуктан ал блогерлер өзүнүн жараң катары балким мыкты жарандыр, бирок ошол позициясын элге жеткизүү боюнча такыр төмөн. Ошол эле Facebook, ошол эле X, Twitter же башка социалдык тармактарга караганда. Андыктан ошол блогерлердин жарандык позициясынын деңгээли тууралуу кабар берет дагы. Мен кандайдыр бир мындай жарандык протесттерди же кайрылууларды күткөн деле эмесмин. Андыктан ушул алардын бул реакциясы мындай күтүлүүдө болду. Анан бирок ошол эле учурда мисалы кандай жаңылык чыкпасын, көпчүлүк азыр айылдар болобу, Кыргызстандын башка аймактар болобу, көпчүлүк кабарды эң тез, эң бат ушул ТикTok'тон алып калышкан болчу да, бул жарандык позициясына дегенге. Негизи бул саясий темаларга деле, ошол эле кайсы бир аялдарга каршы зордук зомбулук боюнча дагы бүт эле мындай маалыматты биз ушу кайдан билдиңиз деп мисалы чоң апалардан сурасак, ай ТикTok'тон көрбөдүкпү, ТикTok'ко жазышып турушуң депчи. Анан ушул ТикTok'ту жабуу канчалык ушул Кыргызстандагы маалыматтын тароо тездигине канчалык таасир берет деп ойлойсуз? Мен сөзсүз түрдө тароо тездигине маалымат тароо тездигине маалыматты жайылтууга өзүнүн бир кедергисин тийгизет деп ойлойм. Бир топ эле, себеби баардыгы азыркы замандын 21-кылымдын инсандары алдыңкы 8 секундда көбөйүп, ошол 8 секундда өзүбүздүн пикирибизди жаратып, ошол 8 секундда алдыңкы өзүбүздүн позициябызда туруктуу болуп калганыбызга көнүп калганбыз. Андыктан мунун эң ыңгайлуумасы ТикTok болчу. Бирок азырынча дейин дагы бул эме жардам бере албайм. Азырынча андан башка да социалдык тармактар бар. Ошол эле ТикTok'тун эң жакынкы атаандашы Instagram социалдык тармагы, балким Facebook болобу, башка тармактар аркылуу деле жайылтуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот болушубуз керек. Эң эле болбой калды дегенде
WhatsApp арқылуу деле жөнөтүп турат да эртең менен кечкисин бир ой жарым. Мхм. Албетте жайылуусу балким азыраак болоттур, бирок ошол эле учурда балким бир аз сапаттуураак контентти элдер кабыл алып башташат. Себеби тез көрүү тезинен жабылып калат, шок контент дегендин көбү дагы ошол сиз айтып аткан тез жайылган товарлардын катарында. ТикТоктон кийинки мындай кезек башка социалдыктар катарга да келет деген мындай бир күтүү жокпу сизде? Себеби биз билебиз, мисалы бул мындай мурда түшүнүктүү болчу да, ТикТок жабылып атканда бул балдарга зыян экен, же болбосо балдар ушунун баарын көрүп ушундай бир жаман иштерге барып атат деген мындай бир аныктамалар менен жабып атканда, бирок азыркысында да ал аныктамаларды да алып салды да. Мен албетте Кыргызстанда бир өзүмдү саясий диджитал серепчи дегенден алысмын. Мен болгону дүйнөдөгү практикаларга баш бага турган болсок, анда ошол эле дүйнөнүн Россия Федерациясы болобу же башка мындай тоталитардык башкаруу элементтери бар өлкөлөр болобу, анда ушул биринин аркасынан бири жабылып келатканын көргөнбүз. Эми биз андай режимге келбейбиз деген үмүтүм бар. Бирок кантсе дагы эмне болбосун толук ыктымал, себеби биринчи прецедент бар, андан тышкары андан кийинки социалдык тармактар билбейм бир дагы бир 19 уюмдун жетекчилери чогула калып, мынакей фейсбукта өтө ыплас нерселер болуп атат, фейсбукту жаба салгыла, же болбосо ютубта эч контроль болбой калды, сөзсүз түрдө токтоткула деп бир кайрылуу жолдоп, бирдеке булагы анан бирдеке мээрим дагы деген мындай, мен өмүрүмдө угуп көрбөгөн коомдук уюмдар чыга калып эле өзүнүн кайрылуулары жазып баштаса толук ыктымал. Бул бизде мындай прецедент бар. Негизи эле бул ТикТокту сиз айттыңыз, бул жакта мындай сапаты төмөнүрөөк маалыматтар таралчу депчи. Анан ТикТокту жабуу сөз эркиндигине тиешеси барбы? Кыргызстандагы болуп аткан сөз эркиндиги боюнча саясатка деп айталы. Сөз эркиндигинин саясатын айта албайм, себеби менде анализ жок экен. ТикТокто канчалык маалымат ошол эле маалымат блоктары өзүнүн ТикТок платформасын канчалык деңгээлде колдонгон, мен Instagram, Facebooктун баракчалары боюнча ошол эле сиздердин Арча Медиа же болбосо Азаттыктын 24-нчи актысын колдонгон маалыматы боюнча айта алам. Бирок маалымат алуу эркиндиги, конституцияда жазылган маалымат алуу эркиндиги чектелип атат деп толук айта алам. Негизи эле бул балдарга ушул көбүнчө биз бирдемени мындай бөгөт койгондон мурун ушул балдарды бузуп атат деген эле нерсе көбүрөөк айтылат да, бир себеп катары. Негизи эле балдарды ушул толукойдон социалдык тармактардын жоопкерчилиги менен чоңойтуу дейбизби, тарбиялоо дейбизби, канчалык туура негизи? Бул ушул жагына кичине токтоло кетсеңиз. Бул суроого көбүнчө биздин психологтор же тарбиячылар жооп берет болуш керек. Мен жалгыз гана дүйнөдөгү тенденция боюнча айта алам. Перизат балдарды социалдык тармактардан же уюлдук телефондордон же кандайдыр бир дижитал элементтерден айырып коюу, бул билбейм көчөдөн Бишкектен нарынга чейин жөө баруу дегенге чейин эле барабар болуш керек, себеби ал мүмкүн болбой калды. Бул толук планетардык масштабтагы процесс. Бул процесске Кыргызстан толук башаты менен кирди. Себеби учурда билесиздер, Кыргызстанда уюлдук телефондордун саны, Кыргызстандагы сим карталардын саны Кыргызстандын жашоочулардын санынан 1,5 эсе көбүрөөк. Башкача айтканда, бир 5 кишиден турган үй бүлөгө 6-7 уюлдук телефон, телефондор же планшеттер, анан кийин интернеттин арзандыгы менен баардыгы туура келет. Андыктан бул процесстен да баш тартуу мүмкүн эместей сезилет мага. Башкасы биз биздин ата энелерден баштап тиешелүү мамлекеттик структураларга чейин ошол балдарды ошол диджитал элементтер, ошол диджитал санарип платформалардын аркылуу туура маалыматтарды тандап алуу, туура маалыматтарды колдонууну үйрөтүшүбүз керек. Билбейм, эски чыгармаларды окуй турган болсок,
мен билбейм Пушкиндин Капитан кызын окуй турган болсок биз ал жакта же мекенди сүйүү же айым менен мырзанын ортосундагы бийик сезимдерди кабыл ала алабыз же болбосо ошол эле учурда Емельян Пугачевду кумир тутуп тиги Орусияны талкалагандыгын деле кумир кылып тандап алсак болот да башкача айтканда кайсыл гана чыгарма болбосун же кайсыл гана платформа социалдык тармак болбосун анын эки бети бар да аны ошол кайсыл жагын тандап алууну үйрөтүшүбүз керек биз бөгөт коюп отура берсек бүгүн тиктокту жапсак эртең инстаграмды фейсбукту жапсак анан жүрүп отуруп көркөм чыгармаларды анан жүрүп отуруп кечирип коюңуздар Чайковскийдин тиги Лебединое озеросуна барсак түрдө мындай жалаңачыраак мырзалар айылда жүрөт деп аны жабышыбыз керек болот анан жүрүп жүрүп отуруп анан баарын жаап көпкө беребиз. Негизи эле бул ушул Кыргызстанда акыркы убактарда бул мындай бир ушундай тенденция болуп атат да, биринчи болгон нерсенин баарын жабып жабып салууду. Анан сиз эсиңизде бар болуш керек, депутаттар бул жаман нерселерди көрсөтөт экен депчи. Бул социалдык тармактардын алгоритмдери жөнүндө сөз кыла турган болсок, эмне үчүн мисалы бир кишиге жаман нерселерди сунуштайт, бир кишиге билим берүү жөнүндөгү нерселерди сунуштайт, сиз айткан бир кишиге саясий темаларды сунуштайт? Мен кечинде жатарда велосипед издеп койдум элем өзүмөчү интернет турсам социалдык тармактардын баары велосипедке толуп кетти самокаттар менен башкача айтканда эмнени издесең социалдык тармактардын алгоритмдери ушундай түзүлгөн сенин бир сурамчылооң менен ошого тилдеш болгон баардык маалыматтар сага сунуштай берет эгерде сен илим тууралуу эгерде сен маданият тууралуу кандайдыр бир маалыматтарды издесең алгоритмдер кудум ушундай иштеп аркасынан биринин аркасынан бири келе берет жок сен бир аз класс начарыраак нерсени көрүп койсоң тиги кокустан көрүп койду ал кип тартылыш керек аркасынан ушундай нерселер келе берет андыктан баягы эмнени издесең ошону табасың деген макал же лакап даана алгоритмдер аркылуу түзүлүп формула сценарий формула аркылуу келип турганы эми баардыгыбызга маалым мындай алгоритмдер жалгыз гана тикток эмес мындай алгоритмдер толук издөө сайттарында толук поисковиктерде толук социалдык тармактарда жана башка платформалардын баарында ушул алгоритмдер эми тиктокту жапкандан кийин азыр VPN аркылуу колдонот деп атпайлыбы мен ооба эфирге даярданып атып оп жетишпей калдым бирок билбейм азыр алгоритмдер кантип иштеп баштайт VPN аркылуу киргенде жанагы географиялык алгоритм канчалык туура иштейт анан кийин кызыктардын алгоритми канчалык туура иштейт бирок VPN аркылуу деле алгоритмдер балким көп деле өзгөрбөшү мүмкүн бирок кыйла көпчүлүк ошол боюнча эле калат деп ойлойм Анан ошол эле кезде мисалы Кыргызстанда TikTok аркылуу таанылган жана Кыргызстанга гана эмес, Борбор Азия регионуна гана эмес, жалпы дүйнөгө таанымал блогерлерди мындайча айтканда алып чыкты десек болот да. Блогерлердин тагдыры кандай болот? Себеби дегенде биз билебиз, бул көптөгөн кайсы бир айылдардагы контент жаратуучуларга да мүмкүнчүлүк берип, аларга түздөн-түз акча табуу мүмкүнчүлүгүн берип атат э. Ушул тараптан алып караганда негизи блогерлер кантип жашашат азыркы күндө? Алар эмнеден улам акча табышат, кантип акча табышат? Бул бөгөттү таасир тийгизет. Ооба, блогерлерди дагы мен мындай творческий личностьтер катары кабыл алам анан кийин мындагылар үчүн сыноо болуш керек эми башка платформаларда өзүн сынап көрө бер башка платформаларда дагы ошончолук өзүнүн көрүүчүлөрүн табар себеби жалгыз гана блогерлер эмес блогерлер менен кошо көрүүчүлөрү деле башка платформаларга көчөт да анан мен ал жактан көп деле сарсанаа болгон жокмун себеби эгер адам таланттуу болсо ал жалгыз гана тикток платформасына байланбастан башка платформалар аркылуу деле таанымал болуп кетет бирок мени көбүрөөк кооптондурганы жана сиздин сөзүңүздүн башында айттым элем кичи бизнес кичи бизнес жана кичи бизнес бул платформаны коммерциялык эмес жарнама катары колдонуп аткандыгысы себеби алардын ктр же лтр башка
каналдарга же болбосо маалымат агенттиктерине акча төлөп жарнамасын чыгарууга мүмкүнчүлүгү жок. Бирден бир кичинекей ийим саткан бутик болобу же бир кызмат көрсөткөн студия болобу, алар ушул тиктокту акысыз жарнама платформасы катары колдончу. Мен ошого көбүрөөк коркунуп атам. Эми булардын бизнеси кандай болот? Себеби булардын өзүнүн түзүмү бар болчу, өздөрүнүн колдонуучулардын сеткасы бар болчу. Ошол мени көбүрөөк коркунтат. Негизи эле Кыргызстанда мисалы акыркы 3-4 жылда социалдык сурамжылоолорду, социалдык тармактар, интернет айдыны негизи эле биз көнүп калган салттуу маалымат булактарын чеке түртүп чыгара баштады. Ошол эле телевидение дейбизби, газеталар дейбизби, булар азыр мындай акыркы орундарда болуп калды. TikTok, Instagram, Facebook салыштырмалуу. Ушундай учурда негизи эле мындай саясий маданиятты биз себеп билебиз, биз Facebookту саясат жөнүндө талкуулоо, дискуссиялоо, дебатташуу, бири бири менен урушуу үчүн колдонушат да. Ушуну өнүктүрүүдө социалдык тармактардын орду кандай сиздин оюңуз? Менин оюмча социалдык тармактардын орду муну адвокат Нурбек Токтокунов кечирген аябай жакшы жазды өзүнүн пикирин. Ошол пикирди ойлоп чындыгында бир дагы социалдык тармакты жаппагандыгы коомдун тынчтыгына пайдалуу экенин дагы бир жолу көрдүм. Себеби Нурбек мырза мынтип жазды да, айылда отурган же болбосо аймактарда отурган ошол тиктокту көрүп аткан же инстаграмды көрүп аткан колдонуучулар өзүнүн нааразычылыгын болгону баржалары менен дизлайк коюп же болбосо бир эки комментарий калтырып ошол менен ичиндеги болгон нааразычылыгын, ичиндеги болгон сезимдерин, капачылыгын, таарынычтарын баарын чыгарып алат, болду, башка нааразычылык жок депчи. Ошол болгон протестти манжанын бир эки үч басышы менен болчу депчи. Эми канчалык манжанын басышын азайтып берсек ошончолук баягы өзүнүн протесттик көңүлү ичинде толо берип анан кийин көчөгө алып чыгышы ыктымал. Бул дагы өтө жакшы эмес көрүнүш деп өзүнүн пикирин жазды. Андыктан социалдык тармактардын кыйынчылыгы үчүн дагы, социалдык тармактардын баягы коомдогу плюрализмдин жаралышы үчүн дагы ролу албетте эң негизги десем дагы чоң. Анан биз билебиз, башка тармактардан айырмаланып ошол эле TikTok мисалы YouTube-дан же болбосо Instagram-дан айырмаланып TikTok ар кандай контент жаратуучуларга мүмкүнчүлүк берүүчү да. Себеби дегенде биз билебиз TikTok'тун алгоритмдери оорураак, ал жакта мындай лайк топтоодо, мындай өзүнүн артынан фолловерлерди топтоодо оорураак болчу да. Анан ушул жагын алып караганда социалдык бир мааниси бар беле TikTok'тун? Негизи эле айылдагы бир айылда билбейм, бир баткенде жашаган, нарында жашаган киши үчүн мындай бир өзүн креативдүү жаран катары көрсөтүү үчүн бир мааниси бар беле? Перизат, мен бул сурооңузга жооп бере албайм. Себеби мен өзүм TikTok колдонуучусу эмесмин. Мен баягы платформанын иштеши тууралуу сыртынан гана билем. Балким мааниси бар болчу. Адамдын өзүнүн көркөм потенциалын ачуу үчүн же болбосо тышкы дүйнө менен байланышка чыгуу үчүн. Сиз жанагы айткан салттуу медиаларга чыгуу, жалгыз гана саналуу инсандарга бир адистерге же чоң бир маалымат себеп болуп эле ПТРдин же агымдын асабанын бетине чыгып калбаса ал инсандар чыкчу эмес да. Социалдык тармактардын келишими жалгыз TikTok эмес, ошол эле Instagram же башка ошол социалдык тармактардын келиши менен бул инсандар каалаган нарындагы байкем болобу, Бишкектеги эжем болобу же Сүлүктүгүдөгү илим болобу, булардын баардыгы тең таймашта, тең мүмкүнчүлүктө маалымат алуучу эмес, маалымат таратуучу дагы катары өздөрүн позициялаган. Бул жагынан албетте өтө маанилүү. Дагы бир акыркы суроо, негизи эле Кыргызстанда ушул мындай болгон нерсени эле бөгөт коюп салуу, болгон нерсеге эле жабыш керек, муну алып салыш керек, муну камаш керек деген ушундай бир мындай тенденция болуп калды. Негизи эле Кыргызстанда бул
кайрадан сиздин оюңузча сиз мисалы элдер менен көп сүйлөшөсүз, ошол эле социалдык тармактарда да активдүүсүз. Бул мындай бир саясий дейсизби, коомдук чаңалууну кайрадан күчөтүп аткан жокпу ушинтип атып? Кандай таасир берип атат да ушул бүт жабуулар, бөгөт коюулар? Коомдук чыңалууну күчөтүп мезгил көрсөтөт. Мен башка нерсе айткым келип турат. Баягы акыркы 5 жылдагы жапкыла, токтоткула деген нерселерди бир эстеп көрөлүчү. Эсиңизде пандемиянын убагында жанагы канттагы врач бала Твиттерге өзүнүн элестети аркылуу аны кечирим сураткан элек. Андан кийин жанагы опера жана балет театрында Дота ойноп атат деп, о биздин театрыбыздан Дота ойноп атат деп аны токтоттук элек. Ушундай көп нерселерди токтотуп келесиз да, ошол токтоткондон кийинки анализди көрбөй атамды мен. Макул токтотуп койдук, макул тиги балага тиги маскасын чыгарып турбай койдук, жана башка нерселерди. Ошондон бир эсепе чыктыбы? Ошондон бир нерсе өзгөрүп кеттиби? Билбейм, опера жана балет театрында Дота ойноп койгонуң менен балеттин жогорку классикалык маданият, искусство көтөрүлүп кеттиби? Мына ошол анализди көрбөй турам да менчи. Себеби ошол жаап койгон боюнча андан кандай кесепет чыкты, андан кандай натыйжага келдик, ошону изилдебей атабыз. Ал жакшы болдубу же жаман болдубу? Мен мына TikTok'тун жабылышындагы кудум ушундай бир кейс көрүп турам. Болду жаптык, анан бир жарым жылдан кийин, 1 жылдан кийин ушул эфирге сөз чыгабы? Биз сиз дагы мен дагы айтып бере албайбыз. TikTok'тун жабылган эмнеге алып келди, эмнеге алып келген жок. Эмнеси жакшы болду, эмнеси жаман болду. Болду жаап койдук, ошо бир утуп койдук. Жапкандан кийин кандай анализ чыгардык, ошону кандай терең ойлонуп көрдүк, кайсы жагынан жакшы көрсөткүчтөргө келдик, кайсыл жагынан тескери төмөн түшүп кеттик. Ошону көрүп анан ошондон улам сабак алышыбыз керек да. Ошол сабак албай атабыз да, биз жаап коюу деген биринчи гана стадиясы менен чектелип калабыз. Бирок бул жалгыз пайдубалы да, алдындан тышкары коюлган дубалы, чатыры иштенсе болбой атат. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн TikTok'тун жабылуусу, анын себептери, негизи эле эмнеге алып келиши мүмкүн, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто алып баруучу активдүү жаран Эркен Рыскулбеков конок болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.